Кыргызстанда 7-майда байланыш кызматкерлердин күнү белгиленет. 1895-жылы дал ушул күнү Александр Попов радиоприемникти киргизип, дүйнө биринчи радио сигнал алган. Кесиптик майрамга карата туруктуу байланыш жана интернет кызматтары рыногунда талашсыз лидер болгон Кыргызтелеком ачык акционердик коому байланыш кызматкерлеринин күнүнө арналган салтанаттуу иш-чара өткөрдү. Ага мамлекеттик органдардын өкүлдөрү, эмгек сиңирген байланыш кызматкерлери, компаниянын кызматкерлери жана коомдук уюмдардын мүчөлөрү катышты. Урматтуу ардагерлер, урматтуу кесиптештер, силерди келе жаткан байланыш күнүңүздөр менен куттуктайм. Үй бүлөбүздө, мамлекетибизде тынччылык, молчулук, аманчылык болсун. Кырсыктардан, жаман көздөн, өзүмчүлдүктөн алыс бололу, түз багыт менен, жакшы жол менен жүрөлү. Майрамдык иш-чарада Кыргызтелекомдун мыкты байланышчылары сыйланды. Башкы директор Нурлан Мадаминов байланышты өнүктүрүүгө кошкон салымы үчүн кызматкерлерди ардак грамоталар менен сыйлап, ал эми профсоюз кызматкерлеринин 15 жылдан 50 жылга чейин эмгек сиңиришкендерине эстелик белектерди тапшырды. Ошондой эле Бишкек шаарынын мэриясынын жана санариптик өнүктүрүү министрлигинин грамоталары жана ыраазычылык каттары да берилди. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда байланыш тармагы өтө ылдам темп менен өнүгүүдө. Азыр телефон, интернет, радио жана телекөрсөтүүсүз жашоону элестетүү мүмкүн эмес. Биздин өлкөдө телекоммуникация тармагы коомдун жана экономиканын өнүгүшүнүн катализатору болуп калды. Бизде бир топ проекттелерибиз бар. Эң чоң проектибиз бул Дикаса. Дикаса боюнча болжол менен 4000 мамлекеттик мекемелерге интернет түзүлөт. 200 гигабит секундасына чейин 50 узелге чейин DW деген оборудованияга чейин интернет кошулат. Ошонун ары бизде болжол менен 17000 азыркы учурда була оптикалык кабелдерибиз бар, магистралдык. Дикаса 24-жылы бүткөндөн кийин ошол плюс болуп Дикаса менен 3500 километр курабыз линияларды. Ошол болжол менен где-то 21-22 километр чогуу болуп ишке киришет. Андан ары бизде дагы башка проекттелерибиз бар. Бул CRM деген системалар, анан санарип түшүм деген проекттелерибиз бар. Дагы бир топ IPTV деген проекттелерибиз бар. Бир топ да проекттелерибиз бар, ошо биз ишке ашыруу максатыбызда турабыз. Азыр Кыргызтелекомдун жана жалпы эле ар бир байланыш кызматкерлеринин Кыргызстандын ар бир жашоочусу кайсыл жерде жана кайсыл аймакта болбосун бүткүл дүйнө менен баарлашуу мүмкүнчүлүгүн камсыз кылуу милдети турат. Байланыш азыркы күндө чоң кадамдар менен алдыга кетип жатат. Анан дүйнө жүзүндө технология, анан жаңы жабдыктар абдан тез ылдамдык менен өзгөрүп жатат, өнүгүп жатат. Ошого жараша Кыргызстандын байланыш тармагы да артта калбаш үчүн ошол дүйнөлүк деңгээлдеги жетишкендиктерди колдонууга аракет кылып жатышат. Мына Кыргызтелекомду алып көрсөк, санариптик коом куруу бул эмеде алдыда турган милдет. Ошого жараша Кыргызтелекомда санариптик коомду курууга жардамын чоң көрсөтөт. Анан Кыргызстандын ар бир жараны, Кыргызстандын ар бир коногу Кыргызстандын кайсы гана точкасында жүрбөсүн, тоонун чокусунда же болбосо ылдыйда жүрөбү, төмөн жерде жүрөбү, дүйнө жүзүндөгү өзүнө керектүү ар бир точкага байланыш мүмкүнчүлүгүн алуу. Майрамдык иш-чаранын жүрүшүндө менин сүйүктүү Кыргызтелеком темасына арналган видеороликтердин сынагынын жыйынтыгы жарыяланды. Анда Бишкек филиал жеңүүчү болду. Салтанаттуу азем чакырылган музыканттардын концерттик программасы менен коштолду. Биздин убакта ар дайым байланышта болуу жөн гана зарылчылык эмес, адам укугу болуп калды. Бул укукту кыргызстандыктарга байланыш кызматкерлери берет. Күнү түнү миңдеген байланышчылар бардык республика боюнча байланышты туруктуу, камсыз кылышат. Алардын баа жеткиз эмгеги бардыгыбыздарга дүйнөлүк окуялардан кабардар болууга, бакыт жана кайгы учурда жакындарыбыз менен бөлүшүүгө, мобилдүү жана прогрессивдүү болууга мүмкүнчүлүк берет.
Наргиза Нурмаметова, Екатерина Такамбаева, Нурдан Карпеков, Пирамида.